Саламатсыздарбы, урматтуу жалпы биздин көрүүчүлөр, катталуучулар, баарыңыздарга чоң салам айтабыз. Бүгүн буюрса, дагы бир Ош шаарына дагы бир бактылуу кардарыбыз, тагыраак айтканда, мадам экөөбүз. Ассалому алейкум, үйүңүз кут болсун, майлуу сүт болсун, жакшылыктар болсун дейт аке. Үйүңүздү жөнүндө бир аз маалымат бере кетсеңиз, аты жөнүңүздү айта кетиңиз. Урматтуу Оштун жашоочулары, кыздарым, балдарым, силер келечек менен жакшы болгула, келечек менен байланышкыла. 2 күн болду, эки комнаттуу үй алып, азыр келечекке келип, ошолорду сүйүнүп жүрдүк. Азыр документтерди, үйдүн ключун алып, сүйүнүп отурган маалым. Келгиле, балдарым, кыздарым, 6 айдын аяк жагында аласыңар, коесуңар. Мына биз алып, үйлүү жайлуу болуп, азыр сүйүнүп жүрдүк, отурабыз. 3 күн болду алганыбызга. 3 күн болду, э? Эми мындай кылсаңыз, аке, Келечек турак жай кооперативин эң алгач каяктан уккансыз, каяктан билгенсиз? Ошол жөнүндө бир аз тактап айтып берсеңиз. Келечек компаниясын немеден, телевизордон уктук, газета журналдардан көрүп, анан занятыйда турган экен, занятый экен Келечектин немеси, ишканасы. Ошол жерге келип, сүйлөшүп, бир күн мурун консультация алып коюп, бар жокту кылды эле. Кызыма түшүндүрүп, мен кызыма ортомчу болуп айтып деп, ошо Россияда иштеп келген пулдар бар, ушуга тапшыргыла, койгула, Келечектин келечеги бар, кызым, үйлүү жайлуу болосуңар, келечеги жакшы болот деп, мен алып келип тапшырып коюп, ошо кызымы алып келдим, койдум эле. Ол ишенип, ишенбей, кыжалат болуп, ак болуп, көк болуп, кудай тобо кылдым, этият болуп, жакшы болот, келечеги жакшы болот. Булардын компанияны баардыгы менен, юристтери менен, начальник менен сүйлөшүп чыктым, келечеги жакшы деп кызыма айттым эле. Мына сүйүнүп сүрдүк, келечек үйлүү болуп, кудай буйругунан азыр сүйүнүп сүрдүк, өзүбүзгө келбей отурабыз. Баардыгы жакшы, кудай буюрса. Баардыгыңар жапар келгиле, койгула, только күнүңөргө күйөсүңөр, убактыңарга күйөсүңөр, үйлүү жайлуу болосуңар. Ким үй жай алам десе, аракет кылгыла, ушу Келечек компания менен байланышкыла, койгула. Силерден мен ишеничтүү компания экен көрдүк, мына көзүм менен көрүп өттүм. 3 күн болду алып, көрүп. Мына үч төрт, мен өзү токтогон киши, караганда телевизорду көп көрөм, үч төрт компаниянын Жетинчи каналда, Ош ТВда көрсөтүп атат. 8 ай, 9 ай, бир жылдан бери же пулдан жок, же үйдөн жок, бул бул деп, бул аттарын билбейт экенмин. Үч төрт компания бар экен, көрүп алып, жа сүйүнүп, азыр мына Келечекке келип, баардыгына дуба берип, иштерине ийгилик болсун, ден соолук болсун, ушулардын үй жайына, кызым үйлүү болуп калды деп, бата дуба кылып, сүйүнүп отурган маалым. Рахмат, айтканыңыз келсин. Эми Келечек турак жай кооперативи менен канча сомго договор түзгөнсүздөр, келишим түзгөнсүздөр эң алгач? Келечекти договорду 500 миңге эле договор кылганбыз. 2 миллионго, э? 2 миллионго, 500 миң бердик эле, ошо 2 миллиондон ашык болуп коет деди эле. Болуптур деп, анан ошо 500 миң төктүк, ошондон 2 миллион кылып, 2 миллионго эки комната үй алдык. Кайсы жактан алдыңыз? Аэропорттон, эки бөлмөлүү, төртүнчү этаж. Төртүнчү этаждан. Суу бар экен, газ бар экен, свет бар экен, комнаттары чоң. Эми мурунураак салынган үлкөн, зато кирпичный үйлөр экен, жакшы. Кудай берди, бала чака менен жашоо жакшы. Бар болуңуз. Айлык төлөм канчадан болуп калды ушунда? Айына канчадан төлөйт экенсиздер 10 жыл бою? Эми болуп калды? 14 миңге жетпеген дедик 10 жылга. 10 жылга. 10 жылга, кудай буюрса. Ошо кечээ документацияны тапшырып, күтүп болгондон кийин, бул Келечектин юристи, начальниги отургузуп, сүйлөшүп, мына эмдиги айдын 15инен баштайсыз, ооба, мындай мындай 14 миңге жакын деди. 13 миңдин үстүндө, 14 миңге жакын да, ай сайын берип турасыңар, коюп турасыңар, кечиктирбей деди. Рахмат дедим. Кудай буюрса, 14, 15инен 2 айлык эле төлөп. Буюрса, мынакей көрүп атасыздар, урматтуу туугандар, урматтуу жалпы биздин көрүүчүлөр, дагы бир бактылуу кардарыбыз үйлүү болуп, сүйүнүчүн койнуп атпай отурасыз, аке, э? Рахмат, рахмат. Айтканыңыз келсин. Силердин ишиңерге ийгилик каалайм, баардыгыңар ден соолукта болгула, ушундай элдин бата дубасын алып, элге жардам кылып жүрө бергиле, мындай жакшы жаман иштерге барбагыла, анандай телевизордо көргөндөй компанияга окшобогула, убактылуу эле болуп, кудай ам көрсөтөт, эл ам көрсөтөт. Мына жүзүңөр жарык болот, клиент көп болот. Рахмат. 2 миллионду ким берет? 2 миллионго канча эки комната, качан үй алат эле, качан болот? Мына келечеги бар экен. Насип болуп, үйлүү болуп, жайлуу болуп, сүйүнүп сүзүп отурабыз. Кудай буюрса, балдар, кыздар чоңоюп, бир комната үйдө эле да, муну саттык эле, ушундай. Рахмат, айтканыңыз келсин, үйүңүз дагы жолу кут болсун дейли. Урматтуу жалпы биздин көрүүчүлөр, көрдүңүздөр, буюрса, сиздер дагы үй алышты кааласаңыздар, ушул акеме окшоп бактылуу үйлүү болом десеңиздер, биздин кооперативге кайрылсаңыздар болот. Буюрса, биз ар дайым силерге үй, жер алып бергенге ар дайым даярбыз.